Паспорту Кыргызбы же РФпи? Ана барган жакында барды дедиң да. Россия, паспорту Россияныкы. Российский жеңил болуп атпайбы? Америкага келиш, эмеге, Мексикага келиш жеңил болуп атат. А жана силер YouTube'дан ар кандай видеолорду көрүп калып атпайсыңар? Мен кыйналып, мен джунглиден өтүп же видеолорун көрүп атпай, границадан чуркап өтүп атабыз, суудан кечигип атабыз, анан баткак, тизеден баткак өттүк, кээ бирөө агып кетти, кээ бирөө тигинтип кетти, кээ бирөө минтип кетти дегендер. Ошолор деген Мексикага келе албайт атпайбы? Россиянын гражданини спокойно келет экен Мексикага, алар болсо келе албайт. Ошон үчүн анан Мексикага жакыныраак бир өлкөгө келип атпайбы? Келип анан азаптын баарын чегип, автобус менен жүрүп, жөө жүрүп, суу кечип, кайык менен ботуп, анан 7-8-10 чакты өлкөлөрдүн баарын өтүп, шайынын баары оп, кыйынчылыктардын баарын көрүп, анан эптеп 1 айлап, 2 айлап, 3 айлап убакыт өткөндөн кийин күнү түнү тоолорду ашып жүрүп анан тиги Мексикага жетип атпайбы? Ошолордук азап болуп атат да. А так азыр эмне? Россиянын гражданини мультивизаны ачып туруп эле жана туристический эмеден путевка алат дагы, бүттү через Турцияга учуп келет, 3-4 сааттан кийин пересадка кылат, Мексикага учуп келет. Гостиница снимать этет, CBP-1ды көчүрөт, заявка берет, 2 жума жатат. 2 жумадан кийин барат, кирет, бир 4-5 сааттан кийин уже Америкада. Эми колдон келсе биз Мексика жөнүндө чөтө акыркы күндөр көп айта баштадык. Колдон келсе легально келиш керек да. Легально келгенге эч нерсе жетпейт. Ошон үчүн грин карта деген бул эң сонун нерсе да. Эң сонун. Эчтеке бир азапты көрбөйсүң. Тилиң болсо, грин карта менен келсең американецтерден бир тиын айырмаң жок да. Assalomu alaykum Алмаз aka. Мынеге туугандар, Россияны сүйүп приоритет кармагандар, российский паспорт менен нерде 60 миң, 70 миң айлык алып жүргөндөр Америкага кетиңиздер. Азыр өтө жакшы вариант. Мен Лондонда жүргөн кезде Брайтон Биштин талаларынан видео чыктып келдим. Не за хуй паспорт алып алгансыңар деп. Америкага барганда кача 5 миң, 6 миң доллар акча иштегени. Анткени бизде жок российский паспорт, биз кыргыз паспорт менен кетебиз. Турист болуп, же студенттик виза ачып кыйын да. Силерге оңой. Бул да бир маалымат. YouTube'га жүктөйм, TikTok'ка жүктөйм. Карап багыңыздар, бериңиздер. Бул менин сөзүм эмес. Америкадан Ысык-Көлдүн кулуну Алмаз Байке менен түз эфир болду. Ошодон маалыматтарды алып деген жүрүш керек болуп атат. Russia no good. I have no car. I back the car. Жок, машина кымбат, жашоо кымбат Россияда. Россияда 10 жыл иштегениңи Америкада 3 жылда чыгарып аласың. Ошондон сүрө тургандар болсо айтып койгула, чогуу сүрөбүз. Максаты ошол кетиш, короче. Салам алейкум.